Канатту куштарга, мунусу сизге, бизге. Шапа куштарындагы салам сага Санжыралуу Нурузу майрамы үчүн деп улуттук оюндардын, тамак аштардын көргөзмөсү менен ачылып, бардык салтанаттардагыдай эле улуттук гимн ырдалып, андан соң Ума ийненин ролундагы байбиче ысырык салып, алас-алас айтып, элине жаңырган жаз майрамына карата каалоо тилектери айтылды. Андан соң окуу жайдагы тил жана маданият кыргыз институтунун директору Рю Бенг Илмирза куттуктоо сөзгө чыкты. Жаңы жыл Нооруз майрамынын урматына кыргыз калпагын кийген ректорду жаштар кызуу колдошту. Нооруз майрамын мажайса. Тондаго хангокхан ханелешиги барамыда. Нооруз майрамыңыздар менен куттуктаймын жана сиздерге бакыт каалаймын. Ошондой эле мында келген ата-энелерге жана бардык майрамдын катышуучуларына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Кореяда Нооруз Сольнай деп аталат. Бул бир эле Кыргызстанда майрамдалбайт. Бул учурда чөп чыгып, бучур ачылат. Ошондуктан жаз фестивалы деп аталат. Нооруздун мааниси жаңыдан жашоо башталат. Кеткен каталарыбызды оңдоп, ар күнү жаңыланып, жакшы жашоого умтулуу керек. Бактылуу жана ден соолукта болушуңарды чын ыкласымдан каалайм. Майрамга студенттер менен жергиликтүү айылдын таланттуу ишкоздору астедил даярданышкан. Адегенде машботой күйүсү чертилип, жалын бийин, Корей элдик бийин бийлешип, Ырыспы Алибекова, Гулипа Чыналиева өңдүү аймактын таланттуу айымдары ырларын ырдашты. Ал эми Корей элинин нанта номерин жаштар барабанда чоң чеберчилик менен аткарышты. Майрамдык салтанатка чакырылган Шопоков шаарынын мэри өз кезегинде куттуктоо сөзүн айтып, жаштарга билим берген окуу жайдын жалпы жамаатына ыраазычылыгын билдирүү менен эмгеги сый каржыган айрым педагогдорго ардак грамоталарын тапшырды. Награждается преподаватель Юсупова Асель Тарьяловна. Көп улуттун калкы жашаган аймактагы окуу жайда 19 улуттун өкүлү билим алат. Окуу жайдын ректору бул майрамды биринчи жолу ушундай белгилеп жатыптыр. Ал Нооруздо Корей элинин жаңы жыл майрамына окшоштордум дейт. Андан ырасызмы жана ушуну баарын көрүп бизди Кореянын ушул жаңы жылын окшоштурбайбы деген ой дагы келген. Сизге калмак абдан сонун жарашыпты. Сиз дайым эле кийип жүрөсүзбү? Бирінші жолу киген жокмун, бирок эми мен дайыма кийип келип турат. Мага абдан жарашат экен, мага жактырды. Ар бир майрамдын ээси элине, жерине жакшы каалоолорун аяшкан жок. Жаз майрамыңыздар менен, Нооруз майрамыңыздар менен үй бүлөңөрлөргө чын ден соолук, ачык асман, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрүңүздөр. Администрация менен кыргыз тили мугалимдер менен биргеликте өзгөчө кылып, баягы өзүбүздүн каада салтыбызды, үрп адатыбызды, өзүбүздүн баягы илгертеден бери келе жаткан ар кандай салт санаабызды көрсөткөнгө аракет жасайбыз. Жашынакай чыгармаларын чагылдырып ушул жерде көрсөтүп, жакшы уюштуруп берген биздин организаторлорго рахмат. Жана кыргыз элимди бүгүнкү Нооруз жаңы жыл майрамы менен куттуктап кетким келет. Калия Карыбекова, Ринат Эрмеков, билим жаңылыктарына.